Урматтуу ага, эжелер жана окуучулар, баарыңыздардын байрамыңыздар менен куттуктайм. Мен Алымкул Осмоновдун ырын, кыргыз тил жөнүндө ырын айтып берейин. Бирге жүрсөм, кыргыз тилин кадырлайм. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ырдайм. Башка тилди жанымдай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмөн жаңылбайм. Улан Кошолиев, «Ачуу чындык». Кыргыз тили жан дүйнөмдү бийлеген, кыргыз тилге алтын энем сүйлөгөн. Кыргыз тилди уят кылды айрымдар, кыргыз болуп кыргызчаны билбеген. Кыргыз тилди кор кылышты айрымдар, калжың кулжуң сүйлөгөнүн сүйбөгөн. Эне тилде ой жүгүртөм, сүйлөймүн, канат созо ай аламга күлөймүн. Аалам менен алакалар түзүлүп, эне тилди энекемдей сүйөмүн. Суусаганда тамчысыңар тамчылайт, чаңкоңду да суусун сымал кандырат. Чарчаганда эргүү берет эс менен, жыргалдатып анан демин алдырат. Кыргыз тил улук мен үчүн, кыргыз тил улук сен үчүн. Манастын тилин үйрөнгүн мамлекет курган эл үчүн. Манжуну сүргөн Бейжиңге, макмалдай мекен жер үчүн.